Бул кимдикиси? Бул экинчи. Со, куттуктайм, ийгилик кылайын. Бул? Жакшылап колдонгула эми, жакшы. Үчүнчү экен. Мына кичинекей машиналарыбыз келип, мусорлар ташып, ушуга төгө берет. Неме, ата электромобилдер. Тиги мотороллер. А бул мэриядан. Биз алып бердик да. Бул мэриядан алынды. Мэрия пылесос кылып соруп кетет. Чаң баягы. Чаңбайт деген, а? Неме болуп атат го. Кандай чаң көтөрүлүп аткандай болбойт. Азыр көрөсүздөр, азыр биз топуракты көрсөтүп, эме кылып көрсөтүп чыгабыз. Могу астында эмне булар? Астындагылар чачат баягы. Чачып кете берет туурабы заранее? Напор менен дагы. Напор менен да чачып кетет. Неме менен арлап жүрө берет. Арлап жүр эле, мусор алып алсалар. Кичинекей нерселер алып берет, баклажка. Баклажканы арыкка түшүп калган, баягы колу эңкейбейт да, ушундан алып кете берет. Анан шыпырып, неме, лопаткаларын алып, топурак сопурак болсо буга салат. Анан барып баягы. Канча штук? 80 атабы? Ушундай. 30 жасадык бияка. Саламатсызбы? Саламат, куттуктайм, куттуктайм, жакшы колдон кылайын. Жолдун боюнда таңга маал кете берет шыпырып, немелерде топурак. Шаарга көп керек экен анда. Кийинки жылда эки үчөөнү алып кете беришет экен мындай. Алып көбөйтө берет. Азыр ушудан көбөйтөбүз, мыналардан да көбөйтөбүз. Кичинекей самосвал турбайбы өзүнчө эле? Баягы парктарга меймандар келгенде пилоттук кылып бирөөнү заказ кылдык. Жок, жакшы экен ушундай. Бул техникалардын өзгөчөлүктөрү шаарда чаң болуп жана топурак топтолуп калгандарды жууп тазалап, баягы пылесоскалар иштейт. Бул ушул Ош шаарына биринчи жолу келип отурат. Пилотный кылып алып келдик. Мына Бактыбек Жеңишбекович дагы эмки жылда ушуга окшогон техникаларды көбөйтөбүз деп атат. Бул техниканын артыкчылыктары суу себет, жалбырактарды сорот, өзүнүн атайын пылесостору бар, три в одном деп коет. Бир моментте эле үч кызматты аткарат: суу себип, соруп, баягы жалбырактагы жалбырактар, түшүп калган жалбырактарды, чаңдарды бир моментте соруп кетет. Андан сырткарыда мына электромобилдерди алдык. Мына 31-август элдер, меймандар көп келет деп атат. Ошого дагы кичинекей болуп эл аралап, таштандылар терип жүрүүчү мына электромобилдерди дагы алдык. Андан сырткарыда 5 кубовой техника алдык.